Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Дагы да болсо биздин кыргыз мекендештерди, мырзаларды сиздер көрүп тургандай тоок этин жиликтөөчү обварщик жумушуна чакырабыз. Бул жумуш Калужский областта жайгашкан, Россия Федерациясында. Кимде ким ушундай жумушту аркалап жүргөн болсо, иштейм деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбоорунун WhatsApp'ына жазылып, катталып, байланышка чыгыңыздар. Ошондой эле биздин YouTube каналдан колдоп, лайктан басып, колдоп, жумуш издеп жүргөн мекендештерге бөлүшүп коюңуздар. Урматтуу мекендештер, бул жакта кимде ким иштегенди каалаган болсо, айлык акы бул жакта 5000 рубль жазылат. Ал үчүн сиз бир сменада 8 саатта тоок этин жиликтешиңиз керек, 1200 килограмм норма чыгарышыңыз керек. Норма аткарган болсоңуз, айлык акыңыз 5000 жазылат. Ошондой эле бул жакта регистрация бекер болот, жасалат, тамак аш үч маал бекер болот, ошондой эле жатакана бекер. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, дагы да кайталайбыз: +7 991 87 88 230 номеруна жазылып, WhatsApp'тан байланышка чыгыңыздар. Баардык суроого жооп берүүгө даярбыз. Сиздер билгендей эле, бул жакта тамак аш бекер болот үч маал, жатакана бекер болот, эмгек келишими, трудовой договор түзүлөт. Ошондой эле тоок этин жиликтөөчү обварщик жумушчулар керек, колунан келишинче тажрыйбасы бар адамдар керек. Эгер сиз этке аралашып жүргөн болсоңуз, эт жумушун аркалап жүргөн болсоңуз, бизге байланышка чыгыңыздар. Биз кыргыздын мекендештерди колубуздан келишинче колдоп, жардам беребиз. Жатакана бул жакта көрүп тургандай бекер болот. Андыктан кимде ким иштегенди каалаган болсо, биздин WhatsApp группага катталып, жазылыңыздар.